Мага, анын ичинде вице спикер катары сизге дагы, мына Ош шаарындагы Озгур айылынын 2800 жашоочусу кайрылды. Алар 1994-жылы бөлүнүп берилген кайракы үлүш жерлерибизди госакты болгонуна карабай, ошончо 30 жылдан бери налогун соцфонд төлөп келатканына карабастан, Ошто Южводстрой жана Ошстрой деген эки ишкана Кара Суудан ушул госрегистрден кызыл китепчени жасатып алып, ошол жерде элдин мындай үлүш жерлерин ушул тапта сатып атыптыр. Эми ошол жерде, эгерде булар ошол жерде үлүш жерлердин баарын сата турган болсо, Ош шаарындагы Озгур айылында 4000дей адам үлүш жерсиз калуу коркунучунда турат. Ошого бизге мына 2800 адам азыр кол коюп жибериптир. Ошондуктан мына президенттик аппараттын өкүлүнө дагы кайрылат элем: мына 4000 адамды жана эки ишкананы, жеке ишкананы таразага салып көрсөңүздөр. Рахмат, түшүнүктүү болду.